Bekir kepin tavılsa ölmökü dayar deydi. Karangızlar. Bizde uşunday bir adamlar var. Soğudagir bekerin suyu ettep koyup, beker bosa tamdan taşa veriyorsa. Urmattı olar. Bekir bolu, kanday olu, bırak osol berilu atkanlar senin aramca adal eken degene gönül bölünüzdür. Bu löte mamülü. Emne üçün. Bir toğuk. Adal. Bırak bul toğuk, Bismillah Allah Ekber menen soyul basa. Bul toğuk, uğur dalıp gelgen bosa, bul adaldık öküm ötpeyt bu. Sağa uğur dağıp gelgen bosa da cey biresin be. Sağa aramdan tağı akçap gelse de cey biresin be. Sağa zına menen tağı ap gelip koyun bosa da cey biresin be. Allah saktasın. İlgeri sahabaların ayarları. Bizge adaldan akça tağıp geliniz. Aç kalıka çıdayız. Bırak dozoktan otuna çıdavayız dedi. Oşanta Nurmat Hocamat buğa öte gönül bölümüştür. Cep çatkanda oğuzuna kirgen nersege, süylöp çatkanda oğuzundan çıkan nersege gönül bürgüle. Bu öte manülü. Antkene Bakara suresinde Allah Ta'ala aytkan adal, cana, taza nerselerdi cegile dedi. Hormatlılar, adal cana taza nerselerdi cegile dedi. Namaz oku degen kanday buyruk olsa adal cana taza nerselerdi cegile degen buyruk ona şunday. Cana bu türde dağı bir nerse eskerte geçiş için nerse Allah Ta'ala müminin süresinde Kur'an'da ayatta geldiret zınağa yakınlaşmağına dedi. Bu degen söz zınanı kılbamez cada kalsa yakın gelbe degen söz. Yakınlaşmağına degen söz. Allah'tan buyruğu. O şundan bir tuğandarım bugün kolumçolukta bu temadagı açıktan açık elge jarıyalanıp ketti. Bana Daniel degen bir tuğanımız Allah insap versin. İnşallah tovbosuna gelip Allah Ta'ala ağa da uzun ömür versin cana bekem iman versin buyursa. Zınadan tapkan akça menin sadaka kılınbaydı. Aramdan tavılgan akça menin Allah yolunda sadaka kılınbaydı. Kılınsa da ağa bir tıyın kımınday soğup çazılmaydı. Bu nesiye gönül bölümüştür. Andayım ne kılalım. İnşallah bizden Daniel Mirza Usta'yı insapka gelip oy koy men ötmüştögü hatalarıma tövbe kıldım. Oşon üçün mana 7 oblaska 7 milyon böldüm dep oşunu baştagandır. Tövbe kıldım dep. Allah kabul kılsın tövbesin. Bırak bir nesen aytayın. Aramdan tavılgan akça bolgondugu üçün anı adamlarga berüüsü toora emes. Анткени бул жерде жей турган нерсе болбош керек. Арамдан табылган акча менен бир гана ажатканага берсе болот. Ажаткана салып берсе болот. Жейилген жейиле турган тамак эмес. Эмне үчүн? Караңсыз бир окуяны айтам. İlgeri bir bala göçüde baratsa iki tilimcinin mayık teşi otkanın uğup kalan. İki tilimci bürü öseydi. Keçe mağa bürü bir çini altın berdile. Alıp barıp oşa bir çini altınga cırgap mazıgılıp arağı çep masp olup cırgap kursağım toygazı oynadım bitti. Dip birbirine mahtan var. Oşol mahtangandın uğup kalıp ustazına gelip aydı. Ustaz ana kişi bir çini altın alıp bırak aramga jumşaptır deydi. Dese, ay şakirtin aytat, sabak bolsun deydi. Men muno akçadan barda, sen de köçüdön çıkan birege sadaka kıl deydi. Çürk aparıp köçüdön aldan ötken bir kişige sadaka beret dagı, arkasından güzödöt. Sadakanı algan kişi, baratıp biraz narrakka jılıp, koyunundan eskirip kalgan bödönünün etin, koştun etin ırgıtıp sarat. Çürk aparıp, ne üçün ırgıttın dedi. Dese, cana sadaka bergen kişi ekendigin köröt dagı uyalgandan aytat. Men ayalım bala çakam kursağa aç oturdu. Birok Peygamber Aleyhisselam tilemçilik kılbağıla degendin ulan tilemçilik kılbay Allah'a dua kıldım ile siz aldıman çıktınız. Alemi Munaul bödönünün eti eskirip kalgan sasıp kaldı ile cittanıp kaldı ile. Birok ayalım bala çakam açka oturgun için ayla yok için alıp aracatkan ilim. Alemi siz akça bergenden men bunu ırgıttım da canısını alganı baratam dedi. Okuyanı gelip ustazına aytkan kezde ustazı şunday cevap berdi. Şakirdim, unutpağın. Men sadakaga bergen akça adaldan tavılgan bolçu, jana anı algan kişi dagı adalga jumşadı. Alemi tigi bir çini altın algan kişi, al bir çini altın aramdan kelgen akça bolçu, oşon üçün de bul kişi aramga jumşadı dedi. Andıktan ormatuular unutpağınızdır. Aramdan tavılgan akça, çoçkonun etini jebeñiz dedi bilesiz be emnege? Анткени haram bolgun tamakta jeseniz adam tabiatına aralaşkandan kin jaşoo da haramga basılıp ketet. Allah'tan buyruğu ibadatlarına başı ibe moyunsun bay koyu başlaydı. Adam denesi tabiatı buzulup ketet. Oşondan zınadan tavılgan akçalar dagı
ал организмге кире турган болсо, адам дагы зынага баш ийе турган болуп кете берет. Ошондуктан арам менен урматтуулар садака кылынбайт. Арамдан табылган акча менен лукма жеилбейт. Буга нерсе көңүл бөлүңүздөр. Дагы бир нерсени айтам. Бир өлкөнүн адамдарынын арасында зына кылуу жайылып кетсе, ал өлкөнүн талкаланышы башталыптыр дей бергиле. Бүгүн зына кылуу жайылып кетти. Унутпаңыздар, Лут коомунда дагы эркек эркек менен үйлөнүп, аялдары башкалары ачыктан ачык зына кылып калган коом болгондуктан Аллах Таала азап берип, ошол коомду толугу менен жерге жуттуруп жок кылды. Бүгүнкү күндөгү ааламда болуп аткан апааттын бардыгы унутпаңыздар, харамдын, зынанын ачыктан ачык болуп атканына балким себептир. Бүгүн зынадан акча табылып, сөзүндө биздин Даниил бир тууганыбыз дагы айтып отурат. Эмне кылайын? Обязательно садака кылыш үчүн сөз түрдө адамдан акча табышым керекпи деп шүйлөдү. Ооба. Аллах жолунда садака кылыш үчүн сөз түрдө адамдан акча табыш керек. Муну унутпаңыздар. Арамдан эмес. Арамдан табылган акча, Баймырза Исам айтат, зынадан табылган акча арам жана нажасат менен тең. Бул деген сөз көң менен тең, нажасат менен тең деген сөз. Ошондуктан бул нерсени унутпаңыздар. Баймырза Исам дагы бир хадисинде кан сатуу, İç satu, cana deneni satudan kaytargan. Unutmanızlar. Zınanın 4 apatı var. Birinci apatı, adamın yüzünden nur gedet. İkinci apatı, rızkısı kesilet. Aytsınız mümkün. Bay bol atpay zına kılsa dağı. Ova, zına kılsa da bay bol atkanmen bir rızkısı kesilet. Balkim zına kılbağında 100 yıllık ömür Allah Teala'nın takdirine yazıp atkan bolsa, zına kılgandığı için rızkısı kesilip ömrü kıskarıp edet degen söz. 50 yıl, 40 жыл, балким ашып кетсе 60 жыл жашайттыр. Зына кылбаганда узунураак өмүрү бар эле, зынанын айынан рыскысы кесилип өмүрү кыскарып кетет. Бай жашаган менен бирок балит жашап атпайбы? Нур кетет, рыскысы кесилет, Аллахтын газабында калат жана дозокто эң көп калат экен зынакорлор. Аллах ушудан сактасын. Иншалла. Урматтуулар, демек адалдан акча табасыздар. Урматтуулар, үйүңүзгө тоокту урдап келип, адал тоок, бирок уурдап келген үчүн адалдык өкүмү жок мунун. Уурдап келип жедиргениңиз үчүн балаңыздын тарбиясы бузулуп кетет. Үй бүлөңүздүн куту берекеси учуп кетет. Көрдүңүзбү? Адал нерсени алып келип койсоңуз да, уурдап келгендигиңиз үчүн балаңыздын таалим тарбиясы, адеп ахлагы бузулуп кетет. Баса турган жолу талкаланып кетет. Багыты айнып кетет. Ошондуктан урматтуулар, ал эми зынадан, харамдан табылган акчаны жедириш бул деле ошондой. Ошондуктан бул нерсеге өтө маани бериңиздер. Пайгамбар Исам бир хадисинде дагы айткан: арам кирген дененин бара турган жери дозок деди. Ошон үчүн денеңизге арам тамак кирбесин. Ошон үчүн жанагындай зынадан табылган акча болсо дагы бир нерсени айтайын. Сизге алып келип аткан акча зынадан. Зынадан табып келинген акча болсо да алуу харамдан табылып атпайбы? Өтө муктаж адамдар болсо алсын деди. Өтө муктаж, мукурап кыйналып атса. Бирок анын садакасына сооп жазылбайт жана алган адам дагы берген кишиге Аллах сенин ыраазы болсун дебесин. Түшүнүп атабы? Эмне үчүн деди. Усталдар муну ушундай ачыктайт. Харамдан, зынадан табылып келген акча менен сага садака бер. Сен өтө муктажсың, ачка каласың. Айла жок, өлүм бошогосунда турасың, баягын жейсин. Аласың, бирок Аллах сенин ыраазы болсун дебе. Эмнеге? Бул ушундай. Аллах сенден разы болсун деве, тескерисинче Аллах сенин күнөөлөрүңдү кечирсин, тобоңо кел деп кой. Анткени бул адам эмне үчүн Аллах сенден разы болсун дебесин деген себеби, Аллах сенден разы болсун десең, маладес, ушинтип зынадан акча таба бер, Аллах разы болсун, маладес, уланта бер деген сөз да. Түшүнөлдүңбү? Ошондуктан эмне кыл? Тобоңо кел, күнөөңдөн кайт, бул жолуңдан кайт деген бир мааниде айтыңыздар. Демек, үйүңүзгө, күйөөңүздөргө, жолдошуңуздарга эскертиңиздер, адалдан акча, адалдан тамак таап келсин дейби. Анткени ачкалыкка чыдайбыз, тозоктун отуна чыдабайбыз. Бул нерсеге көңүл бөлүңүздөр. Бир кезде мына быйыл Зардалыга барып келдик. Мына ушул Зардалыда да чайыр чөбү менен тез Зардалыда ошол орустун бийлиги автомат менен тагап адамдар ушундай бир ачкачылыкка келген кезде булар тоонун зоонун ар жагына өтүп кетет дагы продуктылар түгөндө белгилүү бир күнгө чейин күтөт. Ошондо биздин бабаларыбыз ошол сахаба бабаларыбыз эмне кылган? Тоонун башында
Ошол чайыр деген чөптүн тамырын алып, аны ошол таш менен талкалап, оңголоп, ошонун аңкылып жегенде чөптүн чай кейде зардарында чайырчылар деп да коюшат ал кишилерди. Мындан улам караңыздар. Бизде мындай бар. Көккө жетип алдык өлбөйбүз дейт да. Көккө жетип алдык, көккө жашайбыз дейт эле аталарыбызчы. Тагыраага чөп менен да жашай беребиз. Жазга чыгып алдык, чөпкө жетип алдык дейт элек да. Мындан улам урматтуулар, келиңиздер, ачка өлүп атсаң да, арам тамакта калбаңыздар. Ачка өлүп атсаңыз дагы арам тамакты албаңыздар, жебеңиздер. Кече атам менен баарлашып отурсам, атам айтат. Мурдагылар душманына кылган жакшылыгын биз бүгүн тууганыбызга кыла албай атабыз деди. Мурдагылар нафил намазга бөлгөн көңүлүн бүгүн биз парызга бере албай атабыз деди да. Мурдагылар күмөндөн качканчалык бүгүн биз арамдан кача албай атабыз. Ошондуктан күмөн болсо да качкыла. Биз күмөн эмес, арам экендиги белгилүү болуп турса дагы качпай кеңири алып жеп отурабыз да. Ошондуктан караңыздар, бир окуяны айтайын. Азирети Умар бир күнү кызматкери сүт алып келди. Курсагы ачык тургандан бир утам ичип алды да, анан бул сүт кайдан деди. Халифа Умар кайдан деп сурады. Бирөөнүн зекетин бер деп сурап барсам, зекетке акчасы жок экен, зекеттин ордуна сүт берди эле, ошол сүт алып келди деген кезде оозунда жутуп алган сүтүн колун тыгып кусуп чыгарып салды. Эмнеге деди? Азирет Умар айтты, зекет факирлердин, муктаждардын акысы, менин акым эмес, ал өзүнүн акысы, өзүн жеш керек, мен анын жешим мага туура эмес деди. Мындан улам урматтуулар, бүгүн карантинде башка да чет мамлекеттерден гумпомуш акча келип аткан кезде аны муктаждарга алып келип атат. Муктаждарга алып келип аткан болсо да, колуңда мүмкүнчүлүгүң, шартың боло туруп биз өзүбүз алып алып атабыз да. Бул туура эмес. Бир күнү Азирет Умар аялы көйнөк сатып алыптыр да. Бул көйнөктү каяктан алдың десе, тиги сиз берген тамак ашка продуктуга берген акчалардан кысып кысып экономдоп үнөмдөп сактап ашыкчасына алдым деди. Демек үнөмдөп ашкан акчага көйнөк алдым деди. Ошондо Азирет Умар демек менин мамлекеттен айлык ашыкча алып атат экенмин деп кайра барып казынадан бир көйнөктүн баасынчалык айлыгын кыскартып койду дейт да. Антан урматтуу колунда бийлик өкүлдөрү жана мүмкүнчүлүк болгон ишкана мекеме жетекчилери колуңузга муктаждар үчүн келген жардам акчалардын бардыгын, жардамга келген продуктулардын бардыгын муктаждарга өз ээсине жеткириңиздер. Мүмкүнчүлүгүң, шартың боло туруп өзүңүздөр алыбаңыздар, анткени бул сизге адал эмес. Маегибизди улантабыз, анда иншалла урматтуулар биздин кечегиндей эл алдында чыгып Даниэль бир тууганышындагы адашып сүйлөп алган сөздөрү жаңылып сүйлөгөн жалынып тынат дейт кыргызда. Ошол адашып сүйлөп алган сөздөрүнөн Алла Таалам кечирсин жана инсап берсин. Бирок ошол эле учурда 7 миллион бөлүп 7 областка даярдап койдум деген акчасын өзү айтып отурду. Зынадан табылган акча, арамдан табылган акча. Андыктан ал акчаларды адамдарга жеп ичүү үчүн таратуудан жеке өзүм макул көрбөйм, сунуштабайм. Тескерисинче арамдан табылган акча коомчулуктун арасындагы муктаж болгон адамдардын туалетин салып берсин, ушундай бир нажасат жерлерин бүтүрүп берсин. А так адам нерсе мүмкүн эмес. Шарият өкүмү ушундай. Болбойса үйлөрүнүн тамчысы өтүп атат, там жабыш керек, ушул жактарын жаап берсин. Бирок арамдан табылган акча менен лукма катары ичине жедирбесин, анткени зынакорлор да көбөйүп кетет коомдо. Алла ушудан сактасын. Анткени зынадан табылган акчаны жеш менен зынакорлордун көбөйүшүнө алып келет. Будан этият болуңуздар деп гана сурагым келет. Иншалла өзүнө келсин, бул окуялардан Даниэль мырза да сабак алсын жана өзүнүн ошондой уят тарткан офис ишканаларын баарын жапсын өз каалоосу менен жана ушундай бир туура багытка келип адашуудан Аллах өзү сактасын.